Салам, достор! Бүгін біздер менен өтті әр бір адам үшін маңылы ошол легесте әр бір адам бәлкім аяғына чейін түшініксіз болған, бәлкім әрім адамдарда қарамаға шықты жаратқан тема жөнді сөз қылағыз өзіңі болған сүйі. Біз өзіңді сүйі керек деп айтқанда, әрім адамдар бізге мұндай қаршы пікір айтшатта, жоқ, өзіңді сүйген бұл өзімчілдік, осы эгоизм деп айтшатта. Чинеле, көп адамдарда ұшындай бір жалған ішенімдер бар. Өзіңді сүйі бұл өзімчілдік деген. Дал ошыл сөйіптен дағы айрым адамдар өзің сүйігі жол бербейді. Алардың көміскі аңсезімде ошыл ұнаным жататта, егер де мен өзімді сүйсім, өзімді сүйген адамға айланса, мен эгоист айланам, мен өзімчілгі айланам, бұл жақшы емес деген ой аларды ошыл өзің сүйігі жол бербей тұратта. Шынтан келіңіздер, бүгін сіздер менен эгоист деген ким, жана өзің сүйген адам ким, өзің сүйігі жол берген деген адам ким. Ушул эки адамдын айырмасын сиздер менен карап көрөлү. Биринчиси, эгоист бул ким? Эгоист бул мен баарынан мыктымын деген адам. Мен баарынан акылдуумун, мен баарынан сулуумун, мен баарынан күчтүүмүн, мен баарынан баймын, мен баарынан кыйынмын. Баарынан. Бул жерде негизги өзөктүү сөз баарынан деген. Анткени эгоист башка адамдарды мындай өзүнө тең көрө албайт. Эгоист дайыма өзінің чечімі тура, ең тура чечім мына ошыл менің чечімі. Анан ең башқысы, эгоист ошыл чечім өз үшін елемес, башқалар үшін дағы тура чечім деп терең ішенеді. Эгоистке эмне жақса, өзінің эмне жақса, башқалардың бардығына ошыл нәрсе жағыш керек деп есептейді. Ал эми өзіне болған сүйісі күшті адам, жоқса өзін сүйген адам, өзің дағы башқаларындағы ар түрді болысына жол береді. Мен мына ұшындаймын, бұл дағы жақшы нәрсе. Сен башқачасың, сен мұндайсың, бұл дағы соның нәрсе. Мен өзіме мына мұндай чечім қалалдым, бұл мен үшін жақшы чечім. Сен өзіңе мұндай чечім қалалып тұрсың, соның бұл сен үшін жақшы чечім. Башқача айтқанда, өзің сүйген адам башқаларды ошол ал сүйгөн нерсени силерде сүйгүлө деп мажбурлабайт. Ар түрдүүлүккө жол берет жана ар бир адам анын чечими жактырганга дагы, жактырбаганга дагы укуктуу деп билет. Анан өзүн сүйгөн адам дагы бир өзгөчөлүгү өзүнүн чек арасын коргой билет жана башкалардын дагы чек арасын сыйлаганды, урматтаганды билет жана эч качан бузбайт. Тескерисинче, эгоисттин негизги сапаттарынын бири башкалардын өзүнүн чек арасын абдан коргошу мүмкүн, бирок башкалардын чек арасын тааныбайт. Башкалардын чек арасын бузганга укуктуумун деп эсептейт. Башкалардын чек арасын бузуп барып, өзүнүн пикирин таңуулайт. Көрдүңүздөрбү? Эки өзүн сүйгөн адам менен эгоисттин бир эле сапатын ала турган болсо кандай айырмасы бар? Экинчи айырмасы, эгоист өзүн гана сүйөт. Ал эми өзүнө болгон сүйүүсү күчтүү адам бардык адамдарды сүйөт. Бардык адамдарды кабылдайт. Бардык адамдарга жакшы болсо экен деп эсептейт жана ошого умтулат. Ал эми эгоист мага жакшы болсо экен. Анын фокусу биринчи мага жакшы болуш керек. Анан башкаларга жакшы болсо болду, жакшы болбосо бул өтө деле маанилүү эмес деп ишенет. Кийинкиси, эгоист өзүн сүйүү үчүн сырттан колдоо издейт. Эгоисттин сүйүүсү ичинен эмес, сырттан. Дайыма ал башкалардын сен кандай сонунсуң, сен мыктысың, сен акылдуусуң, сен күчтүүсүң деп колдоп турушуна муктаж. Ошо муктаж. Ошондо гана ал өзүн сүйөт, ошондо гана ал өзүнө ишенип, ошондо гана өзүн мындай бактылуу, жакшы сезип турат да. Ошон үчүн ал дайыма ошол деңгээлге татыктуу болгонго, баарынан мыкты болуп турганга аракет кылып, күчтөнүп, ошого күч жумшап, башка жакында мындай күрөш менен жашайт. Ал эми өзүн сүйгөн адам биринчи кезекте ал өзүнө жакканга аракет кылат. Башкаларга жагуу анын мындай оюна деле келбейт. Анткени ал түшүнөт: мен алсыз жактарым да бар, күчтүү жактарым да бар, жакшы жагым да бар, жаман жагым да бар, бирөөгө жагышым мүмкүн, бирөөгө жакпашым мүмкүн. Бул нормалдуу эле нерсе. Баарына жагуу мүмкүн эмес экенин
жақшы түшінеді. Шындықтан ал бірінші фокус өзінді. Мен өзімі бірінші кезекте жағашым керек деп есептейді. Дағы бір өзін сүйген адамға тешелу сабаттардың бірі, ал өзін ошол тұрған тұрпатында толығыменен қалылдайды. Толығыменен қалылады. Жаман сапатындағы, жақсы сапатында бар екен біліп тұрып, ошол үнісімен чоғы сүйеді өзін. Айтмақшы, өзін ошол қандай болса, ошондай қабылдайды деген. Сұрау мен үшін көп уақыт бойы түсініксіз болды. Бардық әлі өзін өніктіру жөнінде кітептерді оқысам, лекцияларда өзіңді қабылдағыла, өзіңді тура қабылдағыла, өзіңді қандай болсаң ошол тұрпатыңда қабылдағыла дегенде, оа, оа деп әлі оға өрчім, бірақ бұл нәрсе не екенін түбіне шейін түсіне алмай жүрмін. Егер де сіздерде дағы осындай сұрау, жол болса, гүмін, ойлар бар болса, бүдемі көйдер бар болса, анда комментарийге астында бөлісіп қойсаңыздар болады. Бұл бойынша өзінше видео тартулайыз, егер де бұл мәселе сіздер үшін қызық болса. Азыр болса, эгоист жана өзін сүйген адам бойынша уланталы. Өзін сүйген адам өзінің күшті жақтарын алып шыққанды, көрсөткөндү билет. Ошол эле кезде алсыз жактарынан коркпойт. Өзүн сүйгөн адам дайыма чынчыл болот. Ал эч качан кандайдыр жасалмалуулукка барбайт. Кандай болсо, оо менин жаман жактарым бар, бирок күчтүү жактарым дагы бар. Мына мондай моолар менин күчтүү жактарым. Ал эми эгоист үчүн өзүн алсыз жагы бар экенин моюнга алуу бул керек болсо өлүм менен барабар. Алар эч качан менин жаман жагым бар деп ошону көрсөткүлөрү келишпейт. Буга жол бербейт. Ошондуктан алар үчүн чынчыл болуу эл алдында өтө кыйын. Анткени дайыма алар өзүнүн жаман жактарын жаап, жашырып, жакшы жактарын гана көрсөткөнгө аракет кылып, ошонун үстүндө, башында айткандай, күрөштүн үстүндө жашайт да. Эми эгоист менен өзүн сүйгөн адамдын ортосундагы силер айырмачылыктарды жакшы түшүндүңүздөр деп ойлойм. Мен бир нече гана пунктка токтолдум, бирок ушул эле өзүңдү сүйүп баштаганга менимче жетиштүү. Эмне үчүн биз өзүбүздү сүйүп башташыбыз керек? Эмне үчүн бул маанилүү? Анткени өзүңө болгон сүйүү бул жашоодо бактылуу болуп жашоонун ачкычы. Баары ушул нерседен башталат. Мен азыр кыскача мисалдар менен силерге түшүндүрүп бергенге аракет кылайын. Мисалы, мамилелерди алсак, биздин жакын адамдарыбыз болгон менен болгон мамилелерибизди ала турган болсок, эгер де биз өзүбүздү сүйө алсак, демек башка адамдардын бизге жаман мамиле кылуусуна эч качан жол бербейбиз. Биз айтабыз, жок, мага андай мамиле кылганга болбойт. Жана айлана биздин айланадагылар сөзсүз түрдө ошол биздин эрежебиз сөзсүз түрдө кабыл алат. А эгер де биз өзүбүздү сүйбөсөк, биз аларга мындай бир месседж беребиз. Мага ушул эле болот, мага боло берет. Сен өзүңдү ойло, мен ойло кой. Мен ушул эле жерде отурам, мен ушуну эле кие берем, мен ушуну эле жей берем. Кыскасы, биз ошо мага болот деген месседжди беребиз да, айланадагылардын бизге мамилеси ошого жараша болот. Биз башкача айтканда жакшы мамиледеги адамдар, жакын адамдар, биздин айланадагы адамдар жаман үчүн алар бизге жаман мамиле кылышпайт. Биз болгону аларга жакшы мамиле кылганга жол бербейбиз. Анткени биз ага таттыктуу эмеспиз деген деп ойлойбуз. Бул нерсе балким биздин көмүскө аң сезимибизде өзүбүз да түшүнбөшүбүз мүмкүн, бирок жанагындай месседждер менен биз ошол жаман мамилени өзүбүз калыптандырабыз. Кийинкиси жашоодогу ар кайсы чөйрөлөрдөгү биз бакыт жөнүндөгү сөз кылып атабыз. Экинчи чөйрө, биринчи чөйрө мамиле жөнүндө сөз кылдык. Экинчи чөйрөбүз бул карьера, кесип, жумуш, биздин ишмердүүлүгүбүзгө байланыштуу. Өзүн сүйгөн адам эч качан азга макул болбойт. Ал өзүн баасын жакшы билет, өзүн жана айткандай күчтүү жактарын жакшы билет. Ошондуктан ал жок, мен мындай шартка, мындай айлыкка, мындай мамилеге мен макул эмесмин. Мен андан алда канча жогору турам деген өзүн ар бир баскан турганы, көз карашы, сөздөрү менен ошол месседжди таратат. Өзүн сүйбөгөн адам мен жана айткандай ой мага боло берет. Эптеп ушул жумушта иштеп турайын, анан дагы көрөбүз. Ой мага мындан жакшы жумушту ким бермек эле деген дагы кайра эле ошол месседж менен
ал кайрылы ошол айрандагыларга мага боло берет деген сигналды таратат. Өзүн сүйбөгөн адам өзү каалабаган жумушта иштей берет. Ал эми өзүн сүйгөн адам бул нерсеге эч качан жол бере албайт. Анткени өзүн сүйгөн адам билет ар бир мүнөт баалуу, өмүр баалуу. Демек ошо ар бир мүнөттү сүйбөгөн иште иштеп кетирүү ал үчүн өзүнө болгон чыккынчылык. Үчүнчү жашоодо да бир чөйрөнү ала турган болсок, бул финансы. Биздин финансыбыздагы өзүбүздүн ичкиге, өзүбүзгө болгон сүйүүбүздөн түздөн түз көз каранды. Анткени биз ошол бизге берилген мүмкүнчүлүктөр, чоң байлык, чоң акча, чоң ийгилик, сонун мүмкүнчүлүктөр, дүйнөнүн кереметтери, биз ошолорду алганга даярбызбы? Биз өзүбүздү ошолорго татыктуу деп эсептейбизби? На ошол нерседен көз карандылат биздин финансылык абалыбыз. Башкача айтканда, ар бир адам кандай жашайт, ар бир адамдын финансылык абалы анын мен эмнеге татыктуумун деген ишени менен калыптанат. Балким айрымдарыңыздар бул нерсе менен макул болбошуңуздар мүмкүн. Жок, мен жакшы жашоону каалайм, жок, мен чоң акчаны каалайм, жок, мен финансылык туруктуулукту каалайм. Бирок бул нерсе биздин көмүскө аң сезимибизде. Бул нерсе биздин ошо ар бир баскан турганыбыз менен бул дүйнөгө берген месседждердин чогултуп келип биздин ошол финансылык абалыбызды аныктап берет. Көрдүңүздөрбү? Дагы бир чөйрөнү ала турган болсок, ден соолук чөйрөсүндө биздин саламаттыгыбыз дагы түздөн түз биздин өзүбүзгө болгон сүйүүбүздөн көз каранды. Анткени өзүн сүйгөн адам эч качан өзүнө зыян келе турган тамак ашты жебейт, зыян келе турган адаттарды жасабайт, зыян келе турган мамилелерде болбойт, дароо ал мамилелерден баш тартат. Ал эми өзүн сүйбөгөн адам түшүнүктүү, баарына жана айткандай мага боло берет деп чыдап жүрө бериши мүмкүн. Мен сиздерге бүгүн өзүн сүйүү керектигин, өзүн сүйүү бул өзүмчүлдүк эмес экенин, өзүн сүйүү бул бактылуу жашоого, бактылуулукка ачкыч экенин көндүрө алдым деп ишенем жана үмүттөнөм. Ар бириңиздерге бакыт каалайм. Жыргап жашаңыздар эң башкысы. Көрүшкөнчө.